Bir аптадан бери Нарындагы эки райондун элинин жайыт талашына чекит коюла элек. Бул маселе бүгүн жогорку кеңеште да көтөрүлүп, эл өкүлдөрү чырды чечүү үчүн ведомстволор аралык комиссия түзүүнү демилгелешти. Эске салсак, Нарын менен Кочкор районунун тургундары 5 июндан бери жайыт талаштын айынан жолду бууп, жакалашып урушканга чейин жетишкен. Облустук бийлик менен милиция бул кырдаалды 2 жылдан бери чече албай келет. Жакында факты боюнча малчыларга жазык кодексинин ээн баштык беренеси менен кылмыш иши козголуп, бүгүнкү күндө тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Эки районун ортосунда талаш болуп жаткан Кумбел жайлоосун 1992 жылдан бери ар кандай кеңиштетүүчү компаниялар келип, жер кыртышын бузуп, жайыттарды талкалап кетишкен. Андан бери жерди рекультивизация кылып, калыбына келтирген эмес. Канчалаган гектар жерлер пайдаланууга жараксыз болуп, натыйжада жайыт тартыш болуп жатат. Жалгыз зам министр эчтеке кыла албайт. Бардык республика боюнча эмес, тез аранын ичинде ушул Нарын району менен Кочкор району маселеси боюнча комиссия түзүш керек. Ген иштетүүчүлөрдүн айынан жайында Суусамырдагы Карабулак жайлоосуна чыгып оокат кылган эл да жабыр тартып жатат. Мындан улам депутаттар жайыттарды туура пайдалануу маселесине өкмөт көңүл бурушу керектигин кулактар кылышууда. Ал жерде 8 жылдан бери ушу алтын касып келип, 50 гектардан ашык жерди аябай аймалап салган. Мына былтыр ушул жерден көтөрүп айтты элек, барып эптеп болгону 15 гектарга жетпеген жерин тегиздептир. Калганы дагы эле ушул күнгө чейин жатат. Алар өздөрүнүн каса турган касып, ала турган алып кетип калышты. Малчыларга абдан кыйынчылык туудурап атат бүгүнкү күндө. Ошону эске алып, өкмөттүн алдындагы ЭКТ инспекцияга тапшырма берсеңиздер, мына жаңы жетекчиси келди. Соңку кездери күн тартибине улам чыгып жаткан чек ара маселелери да козголду. Кадамжай районунун эли чек ара маселесин чечүүнү тездетүүнү, жерине жумушчу топтун келишин талап кылып жатышканы айтылды. Ошондой эле 20 июнда өтө турган кыргыз өзбек чек арасы боюнча өкмөттүк комиссиялардын жыйынына чейин карта жана чечимдерди тактап алуу өкмөткө сунушталды. Мындан тышкары кыргыз казак чек арасындагы кырдаал талкууланып, бул багыттагы аткаруу бийлигинин иши сынга алынды. Эл өкүлдөрү Кыргызстан ЕЭП'тин мүчөсү болгондон кийин Кыргыз-Казак чек арасындагы соңку акыбалдын кайталанбашын камсыздоого тиешелүү иштерди жүргүзүүгө өкмөттү чакырды. Мына чек ара ачылды деп азыр кубанып атабыз, аябай жетишкендик түрдө айтып атабыз да, мына ЕЭП'тин комиссиясы карады, биз тарап болду мындай депчи. Бирок мындай жалпысын алып келгенде бул жыл сайын өнөк болуп калды. Акыркы жылдар өзгөчө. Жыл сайын ушул проблема болот. Биз эми Евразиялык экономикалык биримдиктин мүчөсү болгондон кийин мындай бизге такырындагы жол берилбеш керек да. Алдын ала ушуну өкмөт алып туруп карап иштеш керек. Биз деген негизги ЕЭП'ке мүчө болуп киргенден кийин 4 принцип, 4 эркиндикти биз кабыл алганбыз. Биринчиси капиталдын эркин жүрүшү. Ага да чектөөлөр кирип, мына котормолорго чектөөлөр бар. Экинчиден ошол товарлардын эркин жүрүшү. Эркиндиги, кызмат көрсөтүүнүн эркиндиги, анан жумушчу күчтөрдүн эркиндиги. Же болбосо биздин жанан кайсыл ЭЭП'тин өлкөсүнө барасы дагы эркин жумушка кирип иштей алыш керек да. Ушул 4 принципти, 4 эркиндикти өкмөт силер түздөн түз камсыз кылыш керек муну. Мына Евразиялык экономикалык биримдиктин жыйындарында дагы ушул маселени коюп туруп, эмкиде такырындага жол берилбеш керек да, кайталанбаш керек. Карагылаш, мына баарыбыздан көрдүк. Эң керектүү мезгилде жабылып калып атат да. Пандемия учурунда кичи жана орто бизнес баарынан көп жабыр тартты. Учурда алардын айрымдары четинен жабылып жатат. Кээ бир компаниялардын товар алмашуусу 60%га чейин азайды. Ошол эле кезде жумуш орундары кыскарып жатат. Оор кырдаалга калган кичи жана орто бизнести коргоо боюнча иш чараларды жүргүзүүгө өкмөттү үндөгөн парламентарийлер бардык ишканалардын ишин толук калыбына келтирүү керек деген пикирлерин айтышты. Медициналык мекемелерде бүт техникалык базалык техникалык материалдык базасын чыңап, керектүү жабдыктарды алып, бүт мындай потенциалын көтөрүп алдык. Азыркы күндө кечиктирбестен туруп, Алмаз Акынжанович, ушул ачылбаган ишканалар ачыш керек. Бүт баарына ушул санитардык эпидемиологиялык талаптарды аткарууну милдеттендирип, катуу талаптарды коюп, ошону ачпаса, мынакей 3 ай ачып отурган жарандарыбыз бар. Соңку 3-4 айдан бери күчөтүлгөн тартипте иштеп жаткан өлкөнүн ак халатчандарынын көйгөйлөрү дагы көтөрүлбөй койгон жок. Эл өкүлдөрү алардын айлык маяналарын жогорулатып, мамлекеттик сыйлыктарды аябоого чакырса, айрымдары социалдык жактан колдоп, эл аралык фонддордун жардамында турак жай менен камсыздоону демилгелешти. Чынара Нурсейитова, Эрнис Төмүралиев, Нью ТВ.